Комментарий калтырганын окуп беребиз. Айзада Жамгырчиева: "Оштун келиндерине да бир чыгарма чыгарат окшойсуз", – деп жазган. Залкар Аринов: "Ошко күйөө бала болоюн деп калдыңыз окшойт, а?" – деп жазган. Мээрим Амангелдиева деген катталуучу: "Нурлан Насип өзгөрөт, бирок Аселге болгон сүйүүсү эле өзгөрбөйт", – деп жазган. Гүлбурак деген катталуучу: "Оштуктар, биз биргебиз. Ош шаары сонун, сагындым, сонун чыгарма, Аллахым ыраазы болсун", – деп жазган. Айкөкүл деген катталуучу: "Биз эл күтө берип, Асель экөөңөргө ыр чыгара бербесек болду, болгула эми, биз да тынч жашайлы", – деп жазган. Сейдакова деген катталуучу: "Мени деле ала кетиңизчи, сагынып кеттим сизди", – деп жазган. Улук Бейшебаев деген катталуучу: "Токтогулга эле алып кетчи, Бишкектей жайына койгулачы, сураныч", – деп жазган. Чынар деген катталуучу: "Ушул жигиттердин аялдары кантип жашайт экен? Мен качан эле ажырашсам керек эле, кызганып", – деп жазган. Альбина Арзыбекова деген катталуучу: "Ушул экөө жарашса эле, жашоом оңолуп кетчүдөй болуп жатат дегендер көп го я", – деп жазган. Супер деген катталуучу: "Дагы оштук кызды сүйдүңбү? Ал эми ошону жүрө бербей, убакыт өтүп атат", – деп жазган. Эркайым Сарыбаева деген катталуучу: "Оштун кыздары эмгекчил, ыймандуу болушат. Нурлан, Оштон эле үйлөн, өзүңө, ата энеңе карамдуу болуп, тамакты даамдуу жасаган, фазенда болушат Оштун кыздары", – деп жазган. Куралай деген катталуучу: "Жаным, сени сүйгөн, сыйлаган дайыма жаныңда болчу жарыңа жолуксаң экен, бактылуу бол. Тек Аселге кайрылба, кадырыңды билбеген адам менен кадырың кетирбе дейт элем эже катарында", – деп жазган. Элиза деген катталуучу: "Ырчылар бир турмуш менен жарашса, жакшы көрүнөт экен, а то элге аты жаман угулуп калат экен ажырашыптыр десе", – деп жазган. Элиза деген катталуучу: "Асель менен эле бактылуу жашап, үй бүлөнү түз, а то Бек акаңа окшоп ыр ырда, сүйдүм деп баркыңы элдин астында түшүрүп алба, өтө жаман көрүнөт экен", – деп жазган. Жылдыз деген катталуучу: "Сонун экен, Нарындын кыздары таарынып бара жатабыз, бизге дагы бир шингил чыгара калыңыз. Нурлан иним, иштериңе дагы дагы ийгилик, талантыңа таазим", – деп жазган. Бөрүбаевна деген катталуучу: "Аселиң менен бактылуу болсоң, кыргыз эли сенден ыраазы болобуз. Кыргызымдын кыздары ыйлабасын жигиттер", – деп жазган. Атыр деген катталуучу: "Бактылуу бол, балам. Дарыя кыздын маңдайына эле татыктуу ата болуп, Асель кыз менен кол кармашып жүрө бергиле", – деп жазган. Мына ушундай, достор, сөзсүз түрдө биз дагы үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Эгерде сиздин дагы өз ой пикириңиз болсо, анда комментарийге жазганды унутпаңыз. Ардактуу менин угармандарым, Бишкек шаарынын коноктору, тургундары, баарыңыздарды алдыда боло турган 19-апрелде өтө турган биздин чыгармачылыгыбыздагы чоң концертибизге чакырабыз. Бул кечеде баарыңыздарды күтөбүз. Бизде даярдык башталды. Күтүп калабыз, эртелеңиздер. Сен менин жандай жаным керексиң, жүзүмдө жылмаюуга себепсиң. Бактыма сендей адам турганда, жүрөгүм бүтүн, менин жалгыз эмесмин. Сен менин концертимде керексиң, жүзүмдө жылмаюуга себепсиң. Көңүлүң ооруп турса, муңайма, мен бармын, жаным, жалгыз эмессиң. Көңүлүң ооруп турса, муңайма, мен бармын, жаным, жалгыз эмессиң. Күн келип калдык. Мындай коорсок менен тосуп алдым, кыргыз кымбатты. Кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Жок, жакшы. Эртең келип атат. Соңку жол жүрүп, 16 жыл бүгүн салтка айланган нарындык досубуз Алмаз досубуз өзү конок болуп атат. Алмаз досум. Келиңиздер. Рахмат, рахмат. Кудай буюрса, 2 күн конок болдуңар. Биринчи кой кетти. Өзү бата барып каласыз. Жылдар жашап, шаарыма болуп дөңгөнүп. Макаев досум. А бирок баары бир. Сүрөп келдик. Көлгө чейин. Кайда жүрдүң, кимдин колун кармадың? Үлкен аябай жагып. Турмушум. Билбеймин, жетемин. Түшүмдө деле таяктан токуган күлүккө, кымыздан артынып, жылкыны көздөй кетемин. Айда, такси, айда толор жактарга. Экинчи күн Сом-Көлдөн чыгып, Кел-Сууга кетип атып, жолдон водопад барчылыгын көрүп кеткенбиз. Усалдым айтайын. Баарыңыздарга водопад жасалат катты. Чаларга. Бул эмеге окшоп атырбы? Ооба, мен ал кезде токтолдум. Дегенинен көрмөк турсун, укпаган жомокчунун келинен периште болуп чыга түштү карыныгай. Сонда, достор, Сыймыктанамын. ушул жайдан кутулабыз. Кел-Суу бүгүн экинчи күн. Мен тоолук. Атабыз. Жайлоодо туролу, боз үйдө туролу, өстүм. Ооба, мен ал кезде токтолдум, башкача өзгөрдүм, а бирок ошол кезде досум дагы эле көздөй. Сыймыктанамын, кубаттанамын, анткени мен Жаның тартып экен а. Жайлоодо туролу, боз үйдө Кел-Сууда Айыл үңкүр деген жерде экен. Суук да. Майрам. Where you from? Кыргызстан. Where? Кыргызстан. Oh, Kyrgyzstan. Кыргызстан. Oh, I know the capital city. Let me. I'm from Switzerland. Switzerland. Yeah, in France. You like Paris? You like? Let's go, my bro. Yeah, from East. Yeah, I know it. I know it. Of course, man. Of course. Yeah. Hey, look at the Always remember, nous sommes tous enfants de Gaza. Wesh, no. Barış! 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 Man, you see, that's one of the greatest spots. Merci, merci, merci. One of the best places in Paris. Look at this. Oh! Amazing, right? Yeah. Have a good trip, bro. Merci, okay. Enjoy, enjoy. Let's go. The pain au chocolat. Ошол ушинтип кылыш керек да. Мына биякта уже башталды, Франция. Так, Франция экинчи жолу, Кудайым буйруп, келип отурам. Ушул жерден түшкөн сүрөтүм бар эле анча жыл мурда.